Кыргызстан эгемендүүлүк майрамын 20-жылы майрамдоодо. Бул 20-жыл аралыгында өлкөбүздө көптөгөн өзгөрүүлөр болду. Аларды атап отуруунун зарылчылыгы жок. Сөз быйыл эгемендүүлүк майрамынын өзгөчөлүгү тууралуу болмокчу. Алатау аянтында быйыл жылдагыдан башкача көрүнүш. Бир белгилүү адам айткандай, Бишкек шаары быйыл Манас жана Айтматов деген эки медал тагынды. Борбордук аянттан орун алган бул эки эстелик шаарга жаңыча көрүк берип тургандай. Майрамдын ачылышы жоон топ мамлекет жетекчилеринин куттуктоо сөзү менен башталды. Урматтуу мекендештер жана меймандар, эң оңолу баардыгыңыздарды Кыргыз Республикасынын көз карандысыгынын 20-жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктоого уруксат этиңиздер. Эгемендүүлүгүбүзгө 20 жыл и мына бүгүнкү күндө мүмкүн тарыхыбыздын эң эстен кетпес нерсе Манас атабыздын Айкөл Манастын айкелин ачып атабыз. Андан соң эстелик расмий түрдө ачылып, шаар тургундарын бир топ кубанычка бөлөдү. Белгилей кетчен нерсе, дал ушул Манас атабыздын эстелигин ачып жатканда асманда күтүүсүз бир топ куш пайда болуп, аянттын үстүн айланып учуп турду. Эстелик ачылып бүтөөр менен дароо бир да калбай учуп кетишти. Атайын уюштургандай болгон бул сырдуу көрүнүш көпчүлүктү таң калтырып, кызыгуусун артырды. Балким Манас атабыздын алып карагышынын урпактарыбы деген да ойлор кетти. Москваны коргогон атактуу партизан дивизиясынын бүжүрмөн байрагы алдыга чыкты. Шаардагы элдин көптүгүнөн Алатау аянты дүңгүрөп турду. Аздан соң аскердик жүрүш башталып, элдин көңүлүн буралды. Жылдагы майрамдан дал ушул аскердик жүрүш өзгөчө айрымланып тургансыды. Аскердик оор техника, ок атуучу куралдардын бир топ түрлөрүн көптөн бери көрүлө шаар тургундары өзгөчө эмоция менен карап турушту. Чындыгында митинг, пикеттерден чарчаган көпчүлүккө бул жүрүш өзгөчө таасир калтыргандай болду. Элдин ички дымагын көтөрүп, жаштардын патриоттук сезимин ойгото алгансыды. Жалпы элдик майрам болуп жатат. Анын элдик болгондогусу башынан 20 жылдык өзүнүн эркиндик мекендин эркиндиги, өзүнүн эркиндиги менен 20 жылдыкты өткөрүп жаткан мезгил болуп жатат. Мага жаккан бүгүн ушу салттар болуда өткөнүндө военный техникасы. Аскери жүрүштөн кийин Кыргызстандагы түрдүү кесип ээлери эл алдынан өтүштү. Спорт, искусство, медицина тармагы жана башка. Майрамга күбө болгон көпчүлүктүн пикирин эске алсак, анда быйыл эгемендүүлүк майрамы өзгөчө белгиленди десек болот. Ошентип Борбор шаарыбыз жашара түшкөнсүдө. Бүгүнкү күн ушул эстеликтер менен өзгөчөлөнүп атат баардык эле. Ошо эл көп, майрам жакшы өтүп атат. Мурункуларга караганда жакшы баары. Бул жерде эстеликтерди өзгөрттү. Ошондой эле кыргызстандыктардын баарына салам. Жана чет өлкөдөгү кыргыздарга да баарына чоң салам. Бүгүнкү эгемендик күнүндөгү жаңы кадам, жаңы ачылыштар кыргыз элинин ички турмушуна да өзгөрүү алып келсе экен дейли. Айтылган жакшы тилектер орундалып, мындан ары улуу Айтматов менен Айкөл Манас кыргыз элинин жакшылыктарына гана көз салып турса экен деген ойду айтмакчыбыз.